Мен Турсуналиев Сагынбек Сатыбекович, органикалык айыл чарба департаментинин директору болом. Биз Кореяга КОЙКА эл аралык уюмунун уюштурган командировка, стажировкасы менен келип, ушул жакта 7 күндөн бери жүрөбүз. Бул келген уюштурган, КОЙКА уюштурган ушул стажировка аябай үзүрүн берип, жакшы болуп атат десек болот. Анткени биз бияктан көп нерселерди үйрөнүп атабыз. Ошону өзүбүздүн республикабызга, Кыргызстанга барганда өзүбүздүн дыйкандарга, элдерге жайылчу көп нерселер бар экен. Мисалы үчүн, бияктан өндүрүүчү дыйкандар өндүргөн нерсени кайра иштетишип, аны кайта элдерге кандай жеткизүү жолдорунун баарын бияктан үйрөнүп атабыз. Мисалы үчүн, Хан Салим, Хик Салим деген уюмдар бар экен. Ошолор ушу дыйкандардан алышып, ошолордун башын бириктирип, ассоциация кылышып, ошону переработка кылып, аны кайта дыйкандарга чейин жеткизип, элдерге, сатып алуучулардын баарына жеткизген нерселерин үйрөнүп атабыз. Андан тышкары, Хан Салим уюму жаңы бутуна туруп келаткан дыйкандарды жардам берүү борборун түзүшүптүр. Ошол борбордон жаңы бутуна туруп келаткан дыйкандарга жардамдарын берип, ошону мындан ары кандай иштетип берүүчү жолдорун да үйрөтүшөт экен. Ошол нерселердин баарын биз өзүбүздүн республикага алып барып, ошону жайылтсак, бул да биздин элибиз үчүн аябай чоң жардам болот.